Дагы сууга. Суу деген бу деген да. Азыр биз ключу жок келип алыптыр бассейнден. Азыр үйгө барып, үйдүн айнегинен бассейнди көрсөтүп, бассейнде бир нерсе бар, ошону силерге айтабыз. Алар сүйүнүп кетет да, кызым. Сүйүнүп кетет да. Бассейн өзүнө балкондон көрүнөт, азыр бассейнди балкондон ачып көрсөтөбүз. Бул биздин Абдулашевдин комнатасы. Ушул жерден биздин бассейн көрүнөт. Бассейндин жанында бир нерсени көрсөтүп коеюн дедик эле. Мобул бассейн дайым ысык. Күндүн нуруна ысыйт. Андан тышкары дагы кошумча суу ысыта турган система кылып койгон. Баягындай солнечный батарея деле эмес, эң жөнөкөй эле этиленовый трубадан эле, шлангадан эле жасап койгон. Эң жөнөкөй эле. Мисалы, мобул мындай чертеж кылып көрсөтөйлү. Мынакей. Мобул биздин бассейн. Бассейн. Бассейндин эң астыңкы точкасынан сууну соруп алат. Соруп туруп, могул жерде циркуляционный насосу бар булардын. Баягы отопление циркуляция кылгандай эле насос менен сорот дагы, сууну бул кайрадан мына жогорку могул жердеги коллекторго берет. Бул коллекторго өтө көп, мына жерде где-то бир 20 шланга уланган. Мен бир үчөөнү көрсөтүп койдум. Шланга коллектордон чыгып туруп, шланга мынантип оролгон эле боюнча жатат навестин үстүндө. Бир экинчи тараба барат дагы, экинчи коллекторго, ысыган суу уже экинчи коллекторго кирет. Экинчи коллектордон кайра түшүп, суу мындай кылып бөлүнүп, бассейндин баардык территориясына мындай болуп. Анан бассейндин мынау жамбаш тараптарында баардыгында көп мындай тешиктер бар. Ушулардан кайра суу бассейндин ичине кирип турат асты жагынан. Ошондон бассейндин эң астындагы дагы суу ысык, үстү дагы ысык, дайым суу ысык турат. Баягы күндүн нурунан сырткары дагы дополнительный мындай солнечный система эсебинен сууну ысытып берип турушат. Аны ошол жерден көрсөңөр болот навести. Ошол навестин астына кээде ушул жердеги адамдар келип пикник өткөрөт, туулган күндөрдү өткөрүшөт астында. Ал эми үстүндө болсо ошондой полиэтиленовый трубадан шланга кылып эле таштап койгон. 20лык труба, ал эми мына коллекторлору 50лүк трубалар. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 шланга, ар бир шланганын узундугу где-то бир 20-25 метрге туура келет. Ушунча шланга менен күн нурунан эле ысып туруп, кайра суу бассейнге түшүп, бассейн суусун ысытып турат. Эгер анын үстүнө дагы бир прозрачный материал жаап койсо, бул андан дагы ысык суу чыгат. Эң жөнөкөй система. Биз ушуну көрсөтөйүн дедик эле. Кимдер бассейн курса, үйлөрүнө ысык суу кылса, ушундай системаны да колдонсо болот. Акычы. Алба. Алба. Ню, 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 ню.